Э, Куба. О. Машина нечина пиво төгүлгөн эмес беле, жаман сасоот. Э, төгүлгөн эмес пиво. Мен кичине ич алгам дозум. Сен ич алдың ба? Ой, юу, чинде билесиң ба, шарда гайлар көп. Кичине эле 2 глот төгүлө. Аз гай кармаса эмне дейсиз? Ой. Э, мына гай кетип түстүп сайда Куба. Сайда түс. Ох, блин, мына токтот. Ич алдың эле мына. Аз эмне деп жооп бересиң? Да, мына мусын иштен жай калай. Сен иштен. Куба, а, батак. Че, че, батак. Семечка. Түшесі тәнесі. Аз келіп қалады, батырак. Қат чоң-чоңынан жесе, ырғыт. Же. Давай. Какова. Давай. Кел тау. Сен дүштен, же. Түрлі. Байыр зуатын капитана, Жаныбеков. Тиги айдаганда арткы дөңгөлөгүн соң жагы желчи кеттир. Мындай кичинеп кыйналып кетас. Көңүл бар. Ошо айткан дейм. Анан иштикке жебеңиз айтыңызда. Ох, э брат. Паник көрсүң сен, понял? Ай, сен кайтып кай, атак чыгып кеттик дапай. Саке, тети кызды тонуп атат, бас жардам берели. Стоп, мен өзүм. Үйрөнүп алып, мындай жардам берет. Ай, отпусти, Силяй, байке. Спортсмен сиспи, байке. Спортсмендерге уважуха ардайм. Кызарга тийишпебиз. Бизде кыргызбыз болгондон кийин ар бир кыргыз кызды силашыбыз керек, байке. Э, сиздин чим мында ар бир тренировка кылгандарыңыз эмне? Биз үчүн дагы сыймык, байке, мында ар бир проект чыгып, мындай бетке берип силаш керек. Бизде кыргызбыз, кыргыздын кыздарын сүйөлү, байке. Түшүндүңүз да, э? Менден кетсе кечирип коюңуз. Боке, мондай жардам берет. Үйрөнүп алгын. Сен кийинип турбайсың. Кушулап кечиңиздер менен замандаштар, биз кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн дагы сүрөттөрүңүздөргө тема койсоңуз керек. Ооба, бүгүнкү сүрөттөрүбүздүн темасы кыргыз эстрада ырчылары. Кыргыз эстрада ырчылары жөнүндө бүгүн сүрөттөрдү баяндап беребиз. Анан эмесе биринчи сүрөттү көрөбүз. Көрөбүз. Бул Мадагаскардагы Алекс ко? Жок, бул Мадагаскарда Алекс эмес. Бул кыргыз эстрада ырчысы Алекс. Бул чоң эле киши, мурутчан киши бешикте эмнеге жатат? Бул да макал менен айтылган кыргыз эстрадачысы бешиктеги баланын Бекбурбиев болорун ким билет? Ошол себептен бешикке мурутчан киши жатат. Дагы бир ырчы айым кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Динара Акулова. Бул дагы баягы Мадагаскардагы мэлман, э? Жок, бул жерден да жаңылышасың. Бул сахнага жаңы чыгып келаткан ырчы айым. А болбосо эмгек сиңирген ырчы айым. Бул Шрек менен Фиона го? Жок, бул Шрек менен Фиона эмес. Бул кеңеш тобу. А бияктан болсо ырчы Омар жолдо зебрадан өтүп бара жатат. Дагы бир сүрөтүбүздө жакшынакай дагы бир ырчы жигит тартылган. Бул Курал Чокоев. А бул пингвиндерчи? Жок, муну пингвиндерди ойлогула. Бул биз тобу. А ортодо турган Бахтияр Токторов. Рахмат сизге. Бүгүнкү
бүгүнкү эфирибизди ушу менен аяктайт, урматтуу достор. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар. Көрүшкөнчө. Доске качыптыр, каке братч. Качып кетиптир. Анан? Анан артынан эки күчө угуптур. 3-4 төлөп. Ошо доске. Анан жетти? Астынан бирок түлкү, карышкырлар чыгып жеп койуптур. Сен кайсы түлкү, кайсы карышкыр, кайсы какени айтып атасың? Какечи. Колобокчу доске унутуп калдым. Жомокпу? Бар го жомок. Мен сага жомок айт дедимби? Койчу. И ваш инзе салып берем дедим эле кече. Жанында 5 сом бар болчу доске. Ан услугасын төлөп койгом. Коркпочу, төлөп койгом ан. Не ана движение кылалы? Движение кылыш керек. Движение. Врачкалар напрягать этели. Шүнтөбүз. А тыңда, кстати, бирөө келет го. Эу! Эу, врачке! Кармай! Бирге! Кармай! Салам алейкум, братишка. Салам алейкум. Кандай жин? Фотка барбы? Жок, братан. Кантип жок, эй! Алып чыкчы! Жөнөгөнчү, братан. Алып чык, тотат го сага. Өкүнүп каласың, братан, жөнөгөнчү. Кончи! О, врач, өкүнүп каласың, коркутуп койбу. Өкүндүр гана. Өкүндүрүп койчу биз. Простушка да. Башка жокпу? Жоктур. Иштейби дей? Иштейт. Биз өзүчкөз иштейт. Брат, өзүңдүн берчи. Мен кимби? О. Муну көтөрүп турбайсың да, доске? Кечип алган ба? Бар го. Нормально, доске. Чечсең ко? Нормально. Жөнөгөнчү. Чечсең эми? Чечпейсиң мен. Нормально. Болбой алган, жөнөгөнчү. Келсең кийип көрөйүн. Ураган, моя деле жыздык жөнөгөнчү. Тарих кичесин. О. Башка кийим жок ко? Жок уже. Төрт мезгил үшін кечирем. Төрт мезгил. Ашында байкыш кантике. Танчи. Берсі парчиканы. Мен мен. Сен. Қарашы байқыш. Жыртық кейіп жөрек. Бірақ. Чеш. Чеш. Берейін чеш. Жақшылыққа кей. Рахмат. Күші ашта қылады кен қарашы. Нормально. Жақсы ма? Нормально. Жасың ба? Нормально. Кел енді ақшадан бер. Бұрадан сом жоқ та. Қайтып жүрет ана байқұшы. Тақыр жоқ па? Жоқ. Қақтан келді асып? Жұмыстан келді қамыр. Кім болып іштейсің? Күрішіп болып. Куба. Біз іштейміз даже күрішіпке. Қайда ортасың? Квартирам орта. Квартирам. Екі айлын терлектің да. Қанша өріш керек? 2000 қалған. Братша, саған мен ақшаңды берді. Берчим. Меч. Жинца таулат, брат. Движение решено, доски. На доски. Мингсом. Мингсом? Калган мингсом это. Берешь? Да, да, берешь, брат. Точно оло? Вот, вот, вот он. Движение. Танчик мин Куба. Чё ты попал, братан? Район до без пары лет они. Точно, а? Того, братан, это уж мало, да? Чё ползу джаман было с нора? Чё ты попал, мата, у кого-то? Давай, а? Кинал кетти жо. Кебетең не болуп калган сеники? Нормально эле карабайсыңбы? Все район нормально кийинбейсиң, жүдөп калыптырсың. Маягын тиктирип коебуз дечи бияр. Женя, движение. Кел. Нормально движение кылбайсыңбы? Классты. Эй, врачка! Эй! Саламатсызбы? Саламатсызбы. 10 сом берип турасыз. Жок. Керек болот атат. Жок, 10 сом. Эже берип турушчу. Жок дейм 10 сом. Охрана. Охрана эмес эми. Кийим алалы. Футболка алалы дегенбиз. Андай.
Жақтан арай? Мол футболка. Қанша сом? 100 сом. 100. Еще 10 сом бар. Жақсы? Мен кечігіп. А, тоқта кешіне кечігіп қалдым. Ебай, ашық қолдым. Салат, винегрет. Салат, вкусный. Сок, сок. Көрсен, кел алып беші біреуін. Жоқ, жоқ. Жоқ, алтыным жөйім. Алтыным бұл біздің тамағы емес. Официант, келіп бұл столикті жинап кетесіңер, ана меню ала келсіңер, заказ қыласың. Тамағыңыз тапты олсың.